Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен Курут Трейд. Биз Pocket Option платформасынын ичиндеги MT5 Forex боюнча бүгүн сүйлөшөбүз сиздер менен. Биз полностью, буюрса, форекске өтүп жатабыз акырындан, туугандар. Бирок ушул жактагы деле торговля калбайт, бул деле калат буюрса. Болгондо балансты эки жакка бөлүп, эки жактан тең иштеп жатабыз, туугандар. Бул жактан биз краткосрочный сделкаларды ачып жатабыз, форекстен болсо биз долгосрокко иштейбиз буюрса, туугандар. Форекс жөнүндө айтып кетсем, биринчи пошаговый айтып кетейин, туугандар. Форексти кайсы жактан табасыздар? Форексти бул жагынан табасыздар, туугандар. Мынакей, Форекс, MT5, реальный счет деген бар. Ошону бассаңыздар, сиздерди мынакей форекске таштайт, туугандар. Бул жакта полностью мынакей OTCтер. Бүгүн воскресенье болгонго карата бүгүн болгон бүт обычный валютный паралар жабык, тиги жактагыдай эле. Бирок булар буюрса эртең ачылат. Булар эртең ачылгандан кийин ушул жакта аябай жакшы сделкаларды кылганга аракет кылабыз буюрса, туугандар. Так, ошондой эле криптовалюта бар. Биз баарыбыз эле көнүп калган, билип жүргөн эле, элдин баары билген кадимки эле мынакей биткоин бар, туугандар, алтын бар, мынакей, туугандар, өзүңөр билгендей, индекс акции. Бул жакта толтура нерселер бар. Силер жакшы көрүп көтөрүп жүргөн телефон Appleдун дагы акциясы бар болгондо. Бул жакта азыр бул паузада турат, анткени бүгүн выходной, туугандар. Так, бул жерден кайра реальный счетко өтөбүз. Мынакей биздин основной баланс. Менин балансымда азыр 13 000 доллар турат. Азыр ушул 13 000 долларды форекске которгонду көрсөтүп берем, туугандар. Мобул жерде перевод деген бар, внутренний перевод. Ушуга киресиздер деле, бул жерден MT5ти тандайсыздар. Бул жака болсо мынакей 13 000 доллар деп жазам, подтвердить. Болду, туугандар. Полностью менин бул жактагы основной счетумдагы 13 000 доллар тиги жака өттү, форекске. Менде бул жакта разгонго, дальше разгон кылганы 884 доллар акчам калды. Эми мен бул жактан форекске өтөм. Форекске өтөм дагы, азыр биткоин аябай арзан баада турат биз үчүн. Ушул жерден позиция ачам, туугандар. Азыр силерге көрсөтүп берем. Мобу объем сделки в лотах деген жерден плюсту бассаңыздар, мынакей бул жака акчаңыздар кошулат. Так, мен бул жактан экини басам дагы, мынакей 3000 доллар менен мен биткоинден 98ге чейин позиция ачам. Бул жактан take profit. Take profit деген бул биз койгон определенный суммага жеткенде, ценага жеткенде биткоин ошол жерден автоматически жабылат. Мынакей, мисалы, цена закрытия, так, 98 000 доллар кылалы, туугандар. Мынакей, 98 000 долларга жеткенде мен 3813 доллар иштейт экенм. Өзүмдүн ачып аткан 3800 долларымдан тышкары 3813 доллар дагы иштейт экенм үстүнөн, туугандар. Так, ушул жерден покупка. Мынакей, покупка кылдык биз, сделкабыз ачылды полностью. Мынакей дата, убакыты, бул жакта объем, эки объем менен ачылдык. Цена открытия 96 000, ачылган жери. Болду, бул өзү кете берет, туугандар. Биз бул нерсени баягы өзүбүз колубуз менен, кааласак, колубуз менен жаап койсок болот, кааласак, take profit менен жапсак болот. Биз бул жака take profit коюп койгон үчүн бул өзү бизге автоматически цена жабылып берет. Биздин интернетибиз иштебей калабы, телефонубуз өчүп калабы, ал нерсеге тиешеси жок. Ошондой эле стоп лосс деген бар. Эгерде цена бизге мындай биз тарапка эмес, тескери кете турган болуп калса, биз дагы сделканы колубуз менен жаап койсок болот. Бинарный опционныйдан эмнеси плюс десеңер, туугандар, бул жакта силер любой время өзүңөрдүн балансыңарды сактап калсаңар болот, туугандар. Мисалы, бир мисалы кылып келтирип берейин сиздерге. Так, азыр мына, мисалы, биз ушул жерден сделка ачкыбыз келип атат да. Мынтип анализ кылдык. Мисалы, сиздер менен 15 мүнөт, жарым сааттыкта көнүп калгандай эле, мисалы, кадимкидей эле анализ кылабыз. Мынакей, мисалы, анализ кылып карап, бул жерден повышенияга кетип атат дейбиз дагы, мисалы, биз 30 секундага бул жерден, мисалы, 50 долларга сделка ачалы да, 50 долларга сделка ачалы. Демек, биздин азыр мынакей 30 секунддун ичинде ушул 50 долларыбыз же бизге прибыльга чыгып берет 92% менен, же болбосо 50 долларыбыз полностью күйүп кетет, туугандар. Азыр күтөбүз. Мынакей, 16 секунд. Өзүңүздөр көргөндөй эле, биз пока минустабыз. Болду, ушул суммабыз күйүп кетет полностью. А форекстин ичинен деген, туугандар, сиздер ачкан позицияны, эгерде ал туура эмес кетип баратса, Ошону сиздер жапканга возможность бар. Мисалы, мынакей, менде любой бир ошибка кылып, шашып, же понижение ачам деп повышение ачып алып, же повышение ачам деп понижение ачып алган болсом, болду, мен уже артка бул сделкамды кайтара албайм. А форекстин ичинен болсо, туугандар, мен форекстин ичинен болсо, мен деген, туугандар, мынакей, ошондой эле валютный параларга өтөлү. Мынакей, AUD/CAD дневнойдо турган экен. Мынакей, AUD/CAD. Мисалы, ушул жерден мен продажа ача турган болсом, мисалы, 100 долларга ачайын азыр. Так, 100 доллар кылып алайын. Мынакей, 101 доллар болду бул жагым. Значит, мен азыр 101 доллар менен позиция ачам. Мисалы, мен продажага позиция ачтым. Мынакей, бул жакта кетти. Мен уже 10 доллар минуста кетип атам. Мисалы, мен кааласам, ушул позициямды жаап койсом болот, туугандар. Мисалы, азыр күтөбүз, бул кетип атат позиция. Эгерде сиздерде ушул жерден сиздер эгерде туура эмес ачып алган болсоңуздар же дагы бирдеке болгон болсо, позицияны ушул эле минус менен жабасыздар, туугандар. Зато нары жактагы основной сиздер 100 доллар менен ачкан балансыңыздар сиздерде, өзүңүздөрдө калат. Мындайча айтканда, өзүңүздөрдө калат. Мынакей, мисалы, подтвердить деп чыкты. Мен, мисалы, мынакей, 47 цент прибыльда болсом, мен мынакей, 3 доллар, 4 доллар, 5, 6, 7, болду. Мен сделканы жапкым келип атат, мисалы. Болду, мен сделканы жаптым, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Ошондой эле прибыль менен, мынакей, бул жака мага кошулуп берди. 2 доллар прибыль иштеп койдум уже. Мындайча айтканда, биткоинден ачкан позициябыз болсо, буюрса, жакшы кетип атат. Мен полностью бүт баарын разбор кылып, өзүбүздүн вип чатка таштап атам. Мынакей, бул биткоиндин дневной графиги, туугандар. Бул жактарда разрыв бар. Телеграмга өтсөңүздөр, биз ушул тууралуу полностью сиздерге айтып беребиз. Азыр пока биз бул жакта деген краткосрокто иштеп атабыз. Мынакей, полностью түшүндүрүп берип атам, туугандар. Билбегендер болсо, сурап жазсаңыздар болот уялбастан. Мынакей, кечээки 10 доллар бүгүн 41 доллар болуп калды дейт, туугандар. Сонун результат көрсөтүп атабыз, буюрса, вип чатта, туугандар. Так, биз уже 200 доллар прибыльда жүрөбүз, туугандар, биткоинде. Мен буну кааласам, жаап койсом болот, бирок менин целим биткоин боюнча, так, биткоин боюнча менин целим негизи 98ге жетиш. Мынакей, анткени мен тейк профит коюп койгом, ойлонбой жүрө берсем болот. 98ге жеткенден кийин бул өзү жабылып берет. 98ден кийин биз кайрадан 91ге чейин шорт позиция ачабыз, буюрса, туугандар. Бул жакта эч кандай определенный убакыт жок, убакытка ачпайсыздар, туугандар. Бул жерде сиздер өзүңүздөрдүн рискиңиздерди контролдосоңуздар болот жана ошондой эле сиздер бул жактан долгосрокко сделка ачсаңыздар болот, туугандар. Жана ошондой эле кичинекей балансты разгон кылгандага дагы бир аз жеңилирээк болот. Бул жактан болсо риск чоңураак жана ошондой эле сиздер аябай кыска срокто акча таап алсаңыздар болот, туугандар. Ошол нерсеси менен айырмасы бар. Ошол, туугандар, ушуну айтып берип, көрсөтүп, түшүндүрүп берип кетким келди эле сиздерге. Эгерде бир суроолоруңуздар болсо, түшүнбөгөн дагы бирдекелериңиздер болсо, бизге комментарийге жазып кетиңиздер. Дагы кандай видеороликтер чыгарып берели, эмнеси кызык болуп атат, кандай болуп атат, ошолордун баарын бизге жазып берип кетсеңиздер, обязательно комментарийлерди окуп, ар бир сурооңуздарга жооп бергенге аракет кылабыз. Ошондой эле, туугандар, Телеграмга өтүңүздөр. Телеграм биздин видеороликтин астында болот. Ошол жака өтүп, бизге WhatsApp номерге жазсаңыздар болот. Телеграмы жоктор WhatsApp номерге жазсаңыздар, сиздерге Телеграм ссылканы таштайт. Ошол жака өтсөңүздөр, каналдарда бүт информациялардын баардыгы бар, туугандар. Билбей жаткан, кыйналып аткандарга, туугандар, уялбай эле жазгыла. Мен силерге чалып, өзүмдүн экранымды трансляция кылып, түшүндүрүп бергенге аракет кылам, буюрса, туугандар. Баарыңыздарга ассалому алейкум, достор. Кийинки видеороликте көрүшкөнчө жакшы туруңуздар.